Жумагүл Бартабасова, Көлөкө, әңгеме. Дүйнө көпкө экранга чөгүп баратты. Адамдар үйлөрүндө эмес, профилдеринде жашашчу. Алар өзара сүйлөшпөй, комментарий гана жазышып, бири-биринин көзүнө эмес, аватарларына карашар эле. Аларга кадимки асманда жанып турган күнгө караганда, экран артындагы жашоо жарык берип жаткандай, ошол дүйнө кооз туюлуп калган. Менин 24 аккаунтум бар. Ар бири өзүнүн сүрөтү, өз үнү, өз окуясы менен жашайт. Алар виртуалдуу дүйнөдө башкаларга аралаша, шам шаркыт өмүр сүрүп, кадыресе көптүн бири болуп көрүнкөнү менен коомчулукка акырына чейин ачыла бербейт. Алардын бири мугалим, бирок жашоо шартына байланыштуу башка иштери менен алек. Дагы бирөө жалгыз бой эне. Өз үй бүлөсүн сактай албаган алсыз эркектерге карата ой пикирлерин байма-бай билдирип турат. Кээде кыялданат, кээде жашоодогу кыйынчылыктары жөнүндө ой калчайт. Өзүнүн атын жашырганын ачык айтат. Үчүнчүсү көчөнүн жөнөкөй жигити. Шайыр тамашагөй. Дайыма көңүлдү көтөргөн азил тамашалардан ыргытып, боорду езип коет. Кээ күнү уяттуу окуялар аралашкан анекдотторду да шилтеп жибермеyi бар. Дагы бири сулуу кыз. Оопсуз шакабы менен олуттуу ойлорду, талаш маселелерди ортого таштап, талкууларды жаратат. Көңүл айнаганда жер жүзүндө кыбырагандын баары ага душман болуп чыга келет. Адам аттууну казанга салып кайнатып, чий көбүгүн алып, туш тарапка чачып жиберет. Шубакчы жигит болсо 2 сөздөн 5 ката кетирип, өз деңгээлине жараша билдирүүлөрдү калтырып турат. Ошентсе да коомдук талаш тартыштарга аралаша берет. Даңкысы дагы бар. Баары жигертүү, ар кандай маселелерди көтөрүп, өтө популярдуу видеолор менен бөлүшөт. Ошол учурда болуп аткан окуяларга карата пикирлерин билдирип, пенделерди бирде кубантса, бирде ойго салат. Ончактысы өтө популярдуу болсо, калганы көмөкчү. Алар ар түрдүү болгону менен баарын бириктирген бир гана нерсе бар. Ал мен. Алардын ар бири менмин. Мен миңдеген адамдар окуй турган тексттерди жазам. Жазганым кээде күлкүлүү болсо, кээде канжар сыяктуу курч, ал эми кайбир учурда коргошун учтуу жебедей жүрөккө сайылат. Адамдардын кемчилигин ашкерлейт, жыгылганды тепкилейт, кызарып турган чокту үйлөп жалынга айлантат. Кайбирлердин бетине көө жабат. Тилдейт, каргайт, какшыктайт. Бирок мен бул иштерди жөн эле жасай бербейм. Ал үчүн акы төлөшөт. Кээде ири суммаларды да алып коем. Айтмакчы, кээде шакаба чекким келгенде эрмектеп жазып коймойм да бар. Эми анын жөнү такыр башка. Болбосо мен көзгө атар мерген сыяктуумун. Ооба, мээлегенимди так чекеге атам. Ок тийгенди чалкасынан кулагандай кылам. Жоону аябаган жоо күрөңдү менде эч кандай аюу сезим болбойт. Ал эми жөнөкөйлөштүрүп айтсам, мен жөн гана буйртманы аткарган кызматкер сыяктуу же белгилүү бир жерге тамак ташып жеткирген чабарманга гана окшошмун. Бирок бир күнү ойгонуп, көзгүдөн өзүмдү тааныбай калдым. Бар ошол күнү башталды. Адам ноутбугун телефонун өчүрдү. Анан телевизорунун токко туташкан жерин суурду. Ушулар аркылуу кимдир бирөө анын жашоосуна саресеп салып аткандай шаштысыз кетип аткан. Эми гана жаны жай ала столго жакындай келип, көптөн бери колдонулбай чаң басып турган дептерди ачып жаза баштады. Толмоч келген денесине чапташа тигилген кийиминен анын ар бир деми байкалып бүкүрөйүп олтурат. Таң аткандан кеч киргенче ноутбугун тирмие тиктеген адат тапкан күндөн тарта ага ушинтип олтуруу абалы жабышкан. Кабагы салаңдап, калың кара каштары бири-бирине жакындай бириге түшүп, кандайдыр бир кеселге жолугуп, аны жеңүү айласын издеген оорулуу өңдүү, кайгыга баткан, азап чеккен кейипте. Жашы 20-25 болсо дагы көптү көргөн абышкадай муңайым. Көз айнегин тагынып, калем сабын мыкчый кармап, анан аны тегерете чемирип бойлуу олтурду. Толкундай тармалдашкан чачын салаалап өйдө көтөрдү да жаңы барактан жаза баштады. Көлөкөлөр тирилгенде.
Çındığında men bala kezdен мыкты журналист болом дечимин. Анан Кудай буйруп, өз сүйгөн кесибиме даярдачу окуу жайга да өттүм. Жогорку курста окуп жүргөндө чыныгы журналист кандай болушу керектигин көрсөткүм келди. Социалдык баракчаларымды бири-бирине байлап, жигердүү аракеттерди көрө баштадым. Бир жолу мен билим алган окуу жайда жакшы окуган студенттер кантип стипендия албай жатканын, мугалимдер болсо бир эле лекция менен бир нечелеген жылдар сабак өтө берерин, жаңылануу учуру келгендигин айтып чыктым. Мунун баарын мен өз атым менен ачык, эч кандай жаман ойсуз, кемчиликтер оңолсо деген үмүт менен жазгам. Андан соң коомчулуктун көзүнө көрүнө бербеген, бирок дүйнөнү кооздоп турган адамдар жөнүндө баяндадым. Аларды издеп таап, убаралана кызыктуу маалыматтарды чогулттум. Эч ким реакция кылбады. Жактыдан 2, комментарийден 1. Дагы бир ыйламсыраган быйтыкча басылыптыр. Кудум дуалдарында жумшак нерсе жабыштырылган аудио жазылчу бөлмөгө кыйкырып киргендей болдум. Ачуу чаңырыгым менден алыс кетпей эле тар бөлмөгө сиңип кетти. Менин биринчи вирустук билдирүүм кызыкчылык үчүн ачып койгон фейк аккаунтумдан тарады. Мынасыга калды эле кокусунан болду. Студенттерден уккан кеп болчу, чынтөгүнүн деле толук билбейм. Физика сабагынан берген профессор бир студенттин дипломдук ишин окуп, аны көп өзгөртпөй эле көчүрүп алганын, уялбастан анын идеясынын кантип уурдап кеткенин жазып койдум. 2000 жетпеген катталуучусу бар ошол баракчамдагы жанагы жаңылыкты кимдир бирөөлөр бөлүшө баштаса болобу? Душмандары көп окшойт. Менин ким экениме да кызыкпастан ошол постумду ар кайсы тайпаларга таратып атышты. Эмнегедир профессор жактан да эч бирөө менин ким экениме кызыкпады. Кийин угушма караганда ал киши чүнчүп, бат эле башка ишке кетип калыптыр. Мен эми ноутбугумдан 10 чакты аккаунт ачтым. Ар биринин баракчаларына керектүү маалыматты жазып, кооздоп, толтуруп, башкаларга достук жиберип, ар кандай ойлорду билдирип, жаңы досторду кабыл алып, жарым жылда виртуалдуу дүйнөдө өз боло түштүм. Анан акырында олтуруп дагы 10 чактысы кошулду. Алардын сырткары телефонумда 5 бар. Ара чолууда IT боюнча аралыктан билим алууга да жетиштим. Эмнегедир бул ишимдин кызыгына батып кеттим. Кызый кыз койнуна кириптир болуп, мурда кайсы бир адамдардын кылык чоругун көргөндө, аны көркөм чыгармада каарманга айланткым келсе, эми социалдык тармактардагы каармандарды жаратып аттым. Алардын кээси менин баракчама келип колдоп, коштоп, кээси каяша айтып кетет, кээде алардын акыйнек айтышы бир далайга созулат. Албетте анын баары атайлап жазылат. Окурмандар көбөйсүн, баракчам дагы арбын адамдарга таанылсын дейм. Кайбир аккаунттарым такыр кезигишпейт, эки башка дүйнөдө жашайт. Кыскасы, эми өз баракчамда кайсы бир маселени көтөрсөм, көз жаздымда калбагыдай болду. Ал эми мен болсо кээде олуттуу, кээде сатира, келеке менен жазам. Скриншотторду кошам, ар кандай сурамжылоолорду жүргүзөм. Буга чейин менин баракчама тааныштарым жазылган болсо, эми биздин ал тургай башка окуу жайдын студенттери, мугалимдери жазыла башташты. Мен эми бул ишке күчтөнүп кириштим. Ар күнү кадимкидей контент план түзмөй, жасалма интеллекттин жардамы, түрдүү программалардын көмөгү аркылуу кызыктуу видеолорду, шарыштарды жарыялайм. Барган сайын катталуучуларым көбөйүп, кийин саясатчылар, мамлекеттик кызматкерлер жазыла башташты. Бир нече айда 10 миңдеген катталуучум пайда болду. Андан аркы окуя тез эле өнүгүп кетти. Окууну аяктаган соң туруктуу жумуш издегенге үлгүртпөй буйртмалар түшүп атты. Чөйрөм, ой чабытым кеңейип, багытым ар түрдүү боло баштады. Мындан ары буйртмага гана жаздым. Мен башкаларга чоң команда менен иштейм деп койгонум менен жалгыз эле жайлай берчүмүн. Менин командам мен өзүм. Ал тургай өз баракчамдан да популярдуу фейктерим бар. Андайдан бирөө эмес, бир нечеси жашайт. Социалдык желиде түзүп алган каналдарым да, тайпаларым да өтө активдүү. Жазгандарымды ал жерге бөлүшсөм, жөн жаткырбай төбөсүнө көтөрүп кетишет. Алгач жөн эле кызыкчылык үчүн жазсам, эми каражат табуу булагы катары көрүп, буйртма келсе, бирөө бар, айтып көрөйүн деп коем. Кайдан укканын ит билеби? Айтор,
kardalar birinin artından ekinçisi gelip turdu. Sayasatçılar, sodakeller, kiçik işkana eyeleri, biznesmenler de kayrılışa başladı. Men tanıvagan jana bilgim kelbegen adamlar. Men jokman, birok 24 yüzüm var. Mende kojoyun jok, bir gana kardar. Haberi jok, bir gana körsetme var. Har bir accountum öz taqdiri menen jaşayt. Men alarda login jana avatar katar emes, insan katары jarattım. Kançalık kızıktay uğulbaсын, geyde alar mağa öz jaşoosу menen jaşap atkандай sezilişçü. Har birin kodtor menen başkalar aça albagıday bekemdep bekitkem. Jasalma intellektin jardamı menen geyde özüm kütbögen oylordu жазам. Har türdүү programmalar menen videolordu göçürüp, montajtap, жаңы өң, жаңы түс берем. Ал эми виртуалдуу дүйнөдө талаш жараткан маалыматты орто кыргытып койсоң болду. Сөк талашкан иттей болуп, ар ким өз оюн жазып алууга ашыгат. Акыр замандын адамдары ак менен караны аягына чейин ажыратып отурбайт. İçindeki jaalын, буюккан сезимин, жүрөгүндө катылган зелин ыңгайлуу жерден чыгарып чачып кое беришет. Жыгылып жатканды тепкилеп, чаңга оонатып кетишет. Кыскасы, бул талаада деле айвандык сезимдер, өзүмчүлдүк кала берет. Чын жашоодан айырмасы аз. Башкалардын турмушуна байкуу салганды жактырышып, ошол жасалма дүйнөгө көз артып, кээсине ичи тарса, башкасына суктанып отурушат. Менин аккаунттарым деле ошондой кадимки адам сындуу. Кээде алар менен сүйлөшөм, чыныгы адамдардан албаган демди ошолордон алам. Мени багуу өстүрүүдөн баш тартып, тайнеме таштап кеткен апамдан, айвандык сезимин кандырып, боюна бүтүрүп баса берген атамдан албаган сүйүүнү кээде ушулардан алам. Себеби алар мени угушат. Мени менен бирге кайгыга батып, чогуу кубанышат. Мугалим 64. Азыркы системаны жек көргөн, жашоодон көңүлү калган эски мугалим. Мораль тууралуу, азыркы муун жөнүндө ачуу ойлорду жазат. Аны колдогондор да көп. Аксакалдын баракчасында учурдун жаштарына нааразы болгондор чогула калышат. Азыркыларды тилдеп, наалып, ар түрдүү окуяларды айтып беришет. Көптөр урмат сый менен да кайрылышат, ал көбүнчө мага деле чыныгы адамдай көрүнүп кетчү. Ошол образ мен жеткинчек кезде көз өтүп кеткен таятам түспүлдөш эле. Кийин ага окшош адамдарды жашоомдо көп көрдүм. Айтор, ал менин ынак адамымдай мага жакын болчу. Кээде кыялданып анын кебетесин, колуна портфель алып баратканын элестетчүмүн. Амазонка. Бойдок аял. Эмоционалдуу, шайкелең. Дин тутуп адалсынгандарды ашкерлеп ажык кыстана берет. Ар кайсы мүчөсүнүн сүрөттөрүн көпчүлүктүн көөнүнө коюп, эркектердин эсин кетирет. Саны, бели, төшүнүн чети, ары карап тургандагы жарым жылаңач сүлөкөтү мыкты программалар менен жек билгизбей жасалып, жазгандары да кумарлуу. Анын контентине эркектер балга келген аардай эле үйүлүп калат. Ошенткен менен акылдуу фразаларды, философиялык ой жорууларды да жазып коймой бар. Чын дүйнөгө барабыз деп, өлчү күндү күтүп жүрө бербей, ушул жашоону чын дүйнөдөй жыргап өткөрөлү деген сыяктуу эси жок чакырыктарды да таштамай бар. Моральга туура келбеген сөздөрдү көп сүйлөйт. Бир жолу бактысыз баюу жигит анын жеке мессенджерине кат жазып, жакшылап сүйлөшүп калды. Ичиндеги сырын төгүп, аялы менен урушуп атканын айтканда, берки ойсо кем, кандай аял менен өмүр бою кыйналып жүрбөй ажырашып кет, өзүңдү ая, деп койгон. Ал тургай аны келеке кыла жолугушууга чакырып, чекесинен сүйүүнү убада кылган. Мунун баары албетте шакал эле. Хатиги аңкоо ошого ишенип алып, аялы менен ажырашып да тынды. Жубайын уртак калып, үйүнөн кубалап чыкканын да жашырбай айтып берген. Ошентип, ортодо эки баласы бар үй бүлө чачырап кеткен. Андан кийин эмне болгонун билбейм. Бир талай убакытка чейин жазып жүрүп жоголду. Бул шуркуя баракчам дала эркектин аларды келекелеп, мээсин айлантып, бир далайын андан ары кулаткан. Баса, жашы өтүп калган бирөө жанын койбой кат жаза бергенде, жолугушууга чакырып, кезигишчү убактысын жерин тактаган соң, ошол катты аялына жиберип, тегинисинин айбирин ачып ашкерлеп да салган. Аслан жети. Каны кызуу жигит, патриот,
Anın bildirilöri çın jürekten çıgat. Öz өлkösүнөн alыс ketip mekenin sağnat. Düýnülük sayasatty taldap semişkedey çagat. Aktualdy okuyalar menen bölüşüp kede çynamniklerden ayыбына çat. Andyktan anındagy öz auditoriyasy bar. Kontenti köbünçe eki aça pikirlerdi jaratyp, kattalуучуларын söz menen jakalaşkanга çeyin alyp barat. Eň başkysy mamleketlik kызmatda sayasatga jakynda жүрgöndөрдүn buyurtmasyny atkaruga ötön gaýluu. Anı daima koldugun biri var. Erkin Ali. Bir süýleminde bir neçe kata ketken savatsız ulan. Anında özünçe oy jorular var. Jaşoosy jarıp ketpese de jadrap jaydary jüret, kızykdyğı gep salat. Jaratman. Eň korkunçtu oluttu jan. Ekspert, analitik, obyektivdülüktün illüziyasyny jaratat. Jasalma intellekt arkylуу başta aylanda beldi alaksızdat. Mınday kahramanlar mende jetişdi. Alardın ar biri menin günüm, menin ikiligim, fantaziyam, refleksiyam. Birok menin canım emes. Erteň menen elektrondik poçtamdy tekşirdim. Demeýdegideýle daregime akkauntarma bildirilер tolup galypdyr. Kat kurjundu aça salsam, tege samtyrak blogerde oruna koyup salçy. Al özüne ötüre kıyınsiz tokşoýt degen süýlem gözüme urundu. Murda buyurtmasyny atkargan çynonik yazıpdyr. Geçe bir bloger al turaly ters pikir aýtyp çykdy ele. Haçy okugan jokmun. Gerek bolsam telefon çalat da oýladym. Jakşyrak ele sındyryş gerek bol jola. Köp katlardyň içinden bir özgöçü kat gözüme çaldykdy. Adı jok. Joňuna tirkeme jana kıska fraza. Аны talkala. Jygylgan jerine turbay kalyş gerek. Men fayldy açtım. Süretde jaşı 30-ga jakındap kalgan bikeş turat. Anın yüzü kimdir biröge okşaş ele. Kaşayğır. Köpkö tiktep tappaýym. Kaçandır bir jalındap süýgön kızdy görgöndöy jyluu sezim tartulayt, birok estey albadym. Anın jylmaýusy açyk, jagymduu, özü ötö tatynykay, jarık yüzü, gözlörünün içinen janyp turgan otu var. Psikolog eken. Aga kanday günöylördi jakşyrышym gerek. Kızık boldu. Göngün adat menen çabulga daýardanуу maksatynda anın videolaryny izlep tapdym. Demeýdegideýle anın alsızdygyny bilgim geldi. Kızdy talkylaş üçin kompromat tabuu zarыл ele. Ekranda makiyajsız beykeç jaýbarakat süýlep jatdy. Gebi kızykduu, har bir sözü menen maýekdeşin kuçaklap jatganday sezilet. Al Kuday jönünde bor kerdek, geçirimdülük turaly aýtuda. Hiç kanday kompromattar, ters pikirler jok ele. Men leksiyalarda birinin artынан ekinçisin karap jattım. Emnegedir jamandyk izdebey, jönüle görüp başladım. Kız auditoriya menen hiç kanday jasalmalуулuk jok süýleşediken. Ar türdü surolar, aga karata uşunçalyk nanymdуу jogoptor, jagymdуу kommentariler, ıraççylyklar. Al bul jindik koomdu darlayt eken, towa. Abdan taň kaldym. Kimdin jolundan kıya ötdiken kızık. Men videonu toktattım. Diana, dedim içimden. Isımı jakşı eken. Jaňylbasam tazalykty, arulukty düşünürsek kerek ele. Balkim jaňylyp jatkandyrmyn. Oşonda birinci jolu post jazalbay kaldym. Ankene men any sındırsam, birili adam demes anın kolun karmagan köpçülüktün jan düýnösүn talkalarymdy düşündüm. Klaviaturaga koygun mançalarım sileyip kıymıldabay kaldı. Başım kısılıp kulağım çuğuldap ketdi. Men notebooktu jap daroo oturup ketdim. Terezeni karadım. Köçede adamlar arky terki basıp ýürşet. Men bular çыныk adamlar emespe dep oýladym. Alar avatarlar emes, hashtag emes. Anan köpden beri birinci jolu özümden uyala düşdüm. Notebookuma jakındap gelip açtımda elektronik poçtadan azırkı kızga karata düşkön buyurtmany belgiledim. Bul katty jok kılуу baskıçyn çykyldattım. Andan keyin köçürmösün jok kılууну. Anan taştandy salgan kutunu açıp baарын bir otula öçürdüm. Janım çayala düşdü. Özüme kofe koyup gelip birinci jolu başkaça bir sezimlerge jeteline içip jattım. Alaňyça açyk turgan monitorga kat düşkön belgi geldi. Çinele başlatkyňyz gelebi? Aty jok belgisiz poçta, jönere jara syýakty kara tegerekten kat geldi.
5 minuttan keyin ekinchisi. Biz sizden kim ekeningizdi bilebиз. Telefonumda bataryamning surati chiqib qoldi. Sputnikdan alıngan eken kichkinekey biroq jag'imsiz narsa. Ondan keyin menin bardıq feyiklerimden tizmesi geldi. Can düğünüm аңтарылып ketdi. Men kurup algan şahardağı uylar birinin ardından biri urap atkanday sesim payda oldu. Şaşılış notebook'umda Wi-Fi'de öçürdüm. Anan telefonumda. Jon gana klaviaturadan alыс bolgum geldi. Sebebi telefon menen notebook'un ar bir burçunda, ekranın ardında men bar elem. Oşu uçurda özümde başka biröөнүн göz menen karadım. Biroq men özümdü tanыбай kaldım. Ilgiçtin üstünde köpten beri kiyilbey turgan kara kepkamды basa kiyip, kara kürmömdü jakaсын öýde götürdüm da lift menen suulda düştüm. Batirimden çıkkanımda küzdün sıdırım jeli çekime üylöp jеңилдей düştüm. Jon gana eç nerseni oýlabay aldığa basıp kete bergim geldi. Biroq meni kaşaygırdıkı bul kim bolup ketdi? Meni aňdyp жүрgündir barby? Tegi kız alarga oşonçol ele emne jamandyk kıldy eken? Degen oýlar erçi ileşip kalbay geledi. Anan balkim meni jakşı bilgen biröö janagy men soýukka ayal bolup erkeklerdi yelertip denesin kozgogondoy şakawa çekip atkandır de oýladym. Ay, kim bilipdir, etdiki dese. Köçede kаңgıp kete berdim. Beyik üylerde aralay ötken joldor menen jön ele basıp jürem. Şaar bozorup biroq türübü göründü. Bir jerde balдар kıykırışı oýnap jatışat. Darkananın janında eki kempir birdemelerde bojurap duruşat. Taksist jö жүрgünçü menen uruşuda kanday baktılı adamlar dedim memlekedir alarga suktanyp. Har kim öz menen alek. Çalgız menele hiç kim emestey sezildim. Jakyn jerde kitep dükönünün sırtında appak çatırlı açık jay bar ele. Hemnegedir oşol jerde el dodolup çoğulup biröөнүн sözünü uga çykan eken jakындap bardım. Ün akırın nazik çıkkany menen har bir kişige tiyip siňip ketip atkanday göründü. Antkeni el andan közüne albay oturat. Berki ayım bolsa mamile jönündü aytyp atkanday. Biz çynda ele süreşkönde unutup kaldık. Darı ele kayışıga ötöbüz. Başkalarda ayıptayбыз. Özübüzdiki gana tuurada oýlaýbыз. Oşoga bekem işinebиz. Biroq köpünçe kıykırıktın artında korku, agresiyanın artında ümitsizlik turat, dedi al. Aytıňızça, açуулanganda emne kılasыз? Al arı jakta oturgan birööden uşuntip surady. Men katıp kaldım. Berkinin joğun ukkan jokmun. Bul al bolçu. Süretdegi, janagı videodagi kız. Mаңдайымда тизесин жапкан кыска плащ кийип, белин кындырдай бууп алган татына бекеш турду. Башында үлпүлдөк жүндөн ичке кылып ийрилген жип менен токулган тегерек баш кийим, узун кофе түстүү чачын аркасына өрүп таштаптыр. Чоң кой көзүнө аппак бети жарашып, француз кыздары түспөлдөшүп кетет. Мен аны жок кылышым керек эле. Бирок ал дал маңдайымда маңкая тип-тирүү турду. Ыйыктын ыйык эмес, бирок чыныгы адам, жакымдуу кыз. Мен кетейин дедим, бирок кете албадым. Кандайдыр күч мени тартып туруп алды. Ал үстүлгө жакын барып, үстүндө жаткан китептерге кол тамгасын коюп, башкаларга тарата баштады. Анан, сизге автограф керекпи? Деди, күтүлбөгөн жерден мени тике карап. Мен ийимди кошурдум. Кечиресиз, түшүнбөй калдым. Сиз жашың кандай четте турдуңуз? Мен балким уялып аткандыр деп ойлогом. Ал жылмайып койду. Ысымыңыз ким? Мен оозумду ачтым, бирок кантип жооп береримди билбей калдым. Менин атам таппай калдым. Мен лакап аттардын, псевдонимдердин, фейктердин ортосунда бууланып таркап кеттим. Анан гана кечиресиз, мен жөн эле өтүп бара жаткандамын деп жооп бердим, аркам түгөнгөндөй. Бул дагы жооп. Анда жөн эле өзүңүзгө эжат болуңуз. Өтүп бара жаткан адам, деди ал. Кыз китептерди бир баштыкка салыштырып, чоң кагазды тоголоктоп орой колтугуна кысты. Ийнине асылган баштыкты оңдой көтөрүү аракетинен улам колтугуна кысылган кагаз түшүп кетти. Мен аны жерден ала калып, китептерди сурагандай кол создум.
Жардамдашып коеюн. Ал буйдала түшүп, мейли дегендей башы ийкеп, китеп салынган баштыкты кармата менин колумдагы кагазды алды. Экөөбүз бир далай жерге чейин жөө басып, ар нерсени сүйлөшүп бараттык. Эмнегедир андан алыстагым келбей турду. Түнү менен деле сүйлөшө берүүгө даярлам. Ал менин ичимди аңтарып салгандай болду. Мен дароо эле ага эртеңде жолугушууну суранып макулдугун алдым. Үйгө түн бир окумда кайттым. Анын үнү дагы эле кулагымда жаңырап турду. Сак бол, өтүп бара жаткан адам. Эртеси экөөбүз музейге, андан чыгып, шаардын четиндеги дарыянын жээгине бардык. Менде буга чейин мындай сезим болгон эмес. Өзүмдү кооз талаада учуп жүргөн көпөлөктөй сездим. Көптөн бери биринчи жолу тирүү экенимди туйдум. Ошондо мен коркуп кеттим. Мен сүйүүгө кабылдым окшойт. Ал ушунчалык жаш болуп туруп өтө билимдүү эле. Анан калса өзгөчө ак пейил десең, атасы дин кызматкери, энеси флорист экен. Ата-энесинин сүйүүсүнө чөмүлүп, жамандык көрбөй чоңойгон адамдар гана ушундай болушат. Мындайлар бул жашоону, адамдардын баарын жакшы көрүшөт. Эч кимден жамандык издебейт. Кыйналгандарга жардам берип, адилетсиз окуялар болсо жүрөгү ооруйт. Жан дүйнөсү бүлүккө түшөт. Оозон чыккандын баарына ишене беришет. Бир кезде мен мындай суроо узаттым. Биз анонимдүү комментарийлерден травма алып атабыз, дебедимби? Балким алар жашоодо ачык чыгуудан уялышат. Менимче бул деле алдамчылыктын бир түрү. Ар бир инсан айланасындагыларга, коомчулукка, эң башкысы өзүнө чынчыл болушу кажет. Алдамчылык менен амалкөйлүктүн руху Долус тууралуу окуган жок белеңиз? Жок. Гректердин мифологиясында айтылат. Уламыштардын биринде Прометей чободон чындыктын образын жасап жатып, башка иштерге алаксып калганда, Долус ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, чындыктын көчүрмөсүн жасай калат. Бирок ал жалпысынан окшош болгону менен буттары жок болуп калган. Ошондуктан ал баса албайт эле. Чындык басып, кыймылдай алчу. Анын сыңарындай, алдамчылык чындыкка окшош болушу мүмкүн, бирок маңызы жок. Жашоо күчү жок. Ал толук эмес. Бир жери кемтик боюнча калат. Демек, адамзат бар жерде эки жүздүүлүк алдамчылык жашай берет. Эки жүздүүлүк бул жеке адамдын оорусу эмес. Бүткүл коомдо кезигүүчү кесел. Бирок биргилей кетчү нерсе эч качан эки жүздүүлүк толугу менен жеңбейт. Ал мурт болот. Ар бир жасалма бет каптын артында дагы деле чындыкты эңсеген адам жашайт. Коркуу абийирден күчтүү, пайда ыймандан маанилүү болсо, адамзат эки жүздүү болот. Ар кимдин тандоосу өзүндө. Чынчылдык эртең эмес, кадимки нормага айланганда эки жүздүүлүк жоголот. Кытайда дагы абийирдүүлүк, убадага турууну бийик бааланган, адам кандай шартта болбосун чынчыл болушу керектигине чакырган көптөгөн болмуштар бар. Мисалы, хан династиясынан чыккан генерал Ци Бу берген убадасын аткаруу үчүн кандай кырдаал болбосун аракет көргөн. Убада 1000 унция алтынга тете деген сөз ошондон калган. Акыркы 4 жылдан бери биринчи жолу виртуалдуу жашоону унута түшүпмүн. Үйгө келген соң ноутбугума кайра отурдум. Бул жолу буйртма үчүн эмес, өзүм үчүн, керт башымдын абийири үчүн пост жаздым. Бош экранды көпкө тиктеп туруп, биринчи жолу лакап атым эмес, чыныгы атым менен бет каптарымды сыйрып салып жаза баштадым. Менин атым Адам. Мен ондогон фейк аккаунттарды ачтым. Адамдарды уландырдым. Акча үчүн жалган жалаа жаптым. Себеби башкалардын колундагы курал элем. Мен аватарлардын артына жашынып, өмүрлөрдү кыйраттым. Бул кокустук эмес болчу. Эмне кылып жатканымды билчүмүн. Бирок бүгүн ошол ишти токтоткум келет. Анткени азыр токтобосом таптакыр эле жок болуп кетем. Жарыялоону басарымда жүрөгүм катуу согуп баштады. Денем муздак сууга секиргендей ичиркенип алды. Жарыялоону бастым. Менин бул кылыгымды талкуулай башташты. Скриншотторду жарыялап, менин баракчамдан алынган, бурмаланган сөздөрүмдү чуап чыгышты. Жазылуучуларым көбөйүп кетти.
Demeyde uykuda жатқан sırtımdan bayqap жүрген qattалуучыларым аш атып сөге башташты. Жек көрүү толкуну күчөдү. Буга ишенбегиле. Бул өз баасын көтөрүш үчүн ушуну жасап атат. Хамал көй. Ал өзүн актагысы келген манипулятор. Тоба кылууга кеч болуп калды, эй, шүмүрөйгөн шымшөк. Ушул сыяктуу комментарийлер жайнап кетти. Ошо менен интернетимди жаап, жатып алдым. 10 мүнөт өтпөй түз чалуу болду. Быйыртмасын аткарып жүргөн былык чиновник экен. Ооба, биринчи жолу анын былык экенин мойнума алып олтурам. Эң эле сасыган буйртмаларды ушул берчү. Ага жараша акчаны да кабыл тең төлөйт. Эсебиме жакшы эле сумма салып коёр эле. Банктан жашыл долларларды алган соң, аны жыттап жибергеним көз алдыма тартылды. Эмнегедир кускум келип кетти. Телефонум жаны жай албай чырылдап жатты. Өчүрүп коеюн деп колум барган жок. Кандайдыр күч коңгуроого жооп берүүгө мажбур кылды. Hey, эшек, кеңкелес. Сен эмне акылдуу болуп кеттиңби? Акыркы постуңду алып салгын. Ал жерде менин дагы буйртмам бар экенин унуттуңбу? Деп бакырды ал. Болду, тажадым. Деп жооп бердим мен. Ал жоошуй түшкөндөй, балакай, бирок сен берки досторуңдун атын сата көрбөгүн. Макулбу? Теги командаңды айтам. Алар менен байланыш куруп бересиң да, деди. Кайсы достор? Алардын баары менмин. Бирок мен аларды өчүрөмүн. Ал баягыдан дагы жоошуй түштү. Дос, сен кайда жашайсың? Ушуга чейин үйүңдү көргөзгөн жоксуң го? Барып бир жакшылап сүйлөшөйүн. Айт дарегиңди. Келбеңиз, мен жокмун. Мени унутуңуз. Мен сага көргүлүктү көргөзөм. Телефондун жаагын жаап койгондон 1 саат өтпөй кайрадан аны жандырдым. Виртуалдуу дүйнөдө жанагы посттон кийин эмне жаңылык болгону баары бир кызык болуп, жанымды жай алдырбай жатты. Ача салсам 10 мүнөт мурда Диана телефон чалыптыр. Мен дароо номерин тердим. Алло? Алло, менде эмне үчүн бар? Бул акыйкатсыздык. Мен сага ишенгем. Чалуу өчүрүлдү. Эч нерсе түшүнбөй калдым. Интернетти жандырып, социалдык баракчамды ачтым. Менин акыркы постум жер жуткандай жоголуп кетиптир. Жарым саат мурда жаңы видео коюлуп, анда Диана камера алдында жарым жартылай караңгы бөлмөдө ылдыйкы гана ич кийимчен бийлеп жатыптыр. Төшүн сылап, лазаттуу жылмайып коет. Менин мээме ысык кан тамып кеткендей болду. Комментарийлер, бөлүшүүлөр жайнап кетиптир. Мен жан талаша видеону өчүрдүм. Бул ал эмес. Бул жасалма видео. Фейк. Дедим акырын көрөп. Бирок аны ким жасады? Ким менин баракчама койду? Ким? Деп кыйкырып алдым. Кимдир бирөө мени тыңшап кайра жооп берчүдөй. Мен башка баракчаларымды ачтым. Алардын сүрөттөрү, аттары, сыр сөз. Булар мага мурда курал эле, эми азыр өлүктөр. Мен аларды бир четинен өчүрө баштадым. 1, 2, 3. Бирок 4-чүгө жеткенде экранда билдирүү пайда болду. Чын эле өчүргүңүз келеби? Мен ооба дегенди бастым. Бирок ал жок болгон жок. Тескерисинче бет жаңырып, экранда жазуу пайда болду. Кимдир бирөө аккаунтуңузду ачуу аракетин жасады. Мен катып калдым. Дагы башка профилге кирдим. Баягы мекенчил бала: "Бул жашоого тойдум. Баардык жерде адилетсиздик. Кана, ким менен байлардын мүлкүн талап талкалоого барат?" деп жазыптыр. Комментарийлер, лайктар, репосттор. Жарыялоо убактысын карадым. Жарым саат мурда экен. Албетте, мен эч нерсе жазган эмесмин. Сыр сөзүмдү өзгөртүүгө аракет кылдым. Ката. Профилге кирүү мүмкүнчүлүгүн калыбына келтирүүгө аракет кылдым, бирок электрондук поштама эч бир билдирүү келген жок. Аккаунттар менсиз иштеп атышты. Ал эми төмөндө жекече чатта фейктеримден келген билдирүүлөр жаркылдайт. Сен бизди жараттың. Сен бизге жашоо бердиң. Эми экранда өз алдынча бирөө түз жазып жаткандай сөздөр чыга баштады. Сен чынчыл болгуң келдиби? Кеч болуп калды. Эми биз сенбиз. А сен эч ким эмессиң. Эгерде сен аккаунтуңду өчүрсөң, өзүң да жок болосуң. Сен тууралуу маалыматтын баары өчөт.
Senin bul dünyada yaşap ötkönüңdü başkalar emес, seni törөгөн apaң da unutat. Sen turalуу маалыматтын baары буланып кетет. Бул чындык. Men notebook'umdu öçürdüm. Yüregim düküldep çıktı. Dem aluum kıyınga turdu. Telefon şıngıradı. Jaşırılgan nomer. Balansты koşup özünümdü uqdum. Sen kimsin? Selt ete telefonu kayra öçürdüm. Bul men bolçumun. Menin ünüm. Menin sözüm. Bulgunu bul menin kalıum emesile. Anı menen joluguşum zarıl. Diana menen. Jelip jortup anın üyüne jetip bardım. Eşikti öz açtı. Men geçirim suroo üçün geldim, dedim akırın. Men bilem, video fake, jasalma, bari kalıp. Al menin accountumda koyulgan, birok hazır al menik emes. Tağırak aytkanda men jaratkan birok, andan keyin, dedim söz tabalbay. Al meni ayap karada, gözünde jek körüde jok ele. Günөөсүз adamlarga jamandyk jasagandan çarçadың ba? Başım şılk etip jer karada. Eger sen çında bile bir nerseni özgörtün gelse, günөөңdü açık, el altında moynuňa alışın gerek. Anonimde emes, çыныk atıň menen. Anan accountuňdy öçür, çыныk yüzüňdi tap. Birok bul meni jok kılat. Sen eç agale jok bolgansyň, dedi al. Kayra adam bolgun kelebe? Baterime gelip terize pardalarda jaa olturdum. Bütkül düýne korknuştu olup kalganday sezilet. Birok men oşunun barına özüm gana günölüp ekenimdi bilem. Geçirgile. Geçir meni Diana. Gölököler ölgöndü. Oşul akırgı süýlemdi жазган soň adamdın göz yaşları depterine tamıp sıyaga arlaşıp ketdi. Al özü emele жазып bütkön bıraktardı büktep konvertke saldı da sırtta turgan poçta ящигине jönötdi. Konvertin sırtında şahardağı öte populardu redaksiyanın daregi жазылган эле. Emi al telefonun jandırdı. Bayağı ele kattar. Biz senbiz. Bizdi öldürbe. Biz sağa karaganda tiriyöbüz. Al başın mıkşı içerke oturdu. Bul öte passivdi fake accountuna gelgen katile. Emi estedi. Tuğlan gününe kaysı ay gündü koyorun bilbey, akırı kükük apasının tuğlan günün tandagan. Dal uşul uçurda anın bala kezdegi apasına bolgan sakın sesim esine düştü. 10 jıl murda kaza bolgan. Bul jön gana dal kelүү, dedi al. Bul akıl oyunu, virus, hakerlik. Adam şahar çetindegi daryanın jegine geldi. Kara güröň tartıp ağıp atkan eken, Diana ekö jektey baskanda tap taza köp kök görüngen bolçu. Al telefonun jergirgita jektep jönödü. Su adamdın günөөsүn juýut da jöle, hemnegedir uşuntu oýlady. Daryaga sekirip kirgisi geldi. Anan jaratkanga kayrılıp mınday dedi. Oh Kuday, jaratkanım. Başımdan ötüp atkan okyanın barına men gana günölümün. Demek sen meni gana жазала. Dianaga tibe. Hal taza, aru, anı bulgaba. Maga jol görgöz. Qatamda oňdaýyn. Oşundan soň ölümge de dayarmın. Oşul uçurda art jagынан kulakka taanyşyny uguldy. Kimere? Sen jogulgyň gelebe? Dep önün dağı götüre süýledi teki kişi anın dartın bilgendey. Adam artqa burulup, oğa, dep şuurady. Egerde bari toktasa. Anda akırkı bet kap seniki, dedi teki kişi önün dağı da biyik çıgara. Oşol malda suunun jegindegi karağın jakynda geldi. Mangdayda kara gürmeçön, kara baş kiyimçen özü turat. Hal özünün mınday göz karaşın birinci jol gördü. Anda eçkanday jek görü, jakşı görü siýaktуу sezimderje jylylyk, tagragy tirүүлük jok bolçu. Karaňgy bölmede jimjirtlik gana bar ele. Sen kimsin? Dep surady adam. Senmin. Al jylmaýyp koýdy. Men köleköge aylangam. Emi senin jan düýnöňden ekinci tarabyna aylandym. Sen birinci fake'li jaratkanda, birinci jolu kalp aytkanыңda men özümdi güçlүү sezgem. Emi maga alyň jetpeydi. Andyktan makuldaşyp olaly. Al çöntögünden telefon alıp çykdy.
Tanış telefon. Bir жол гана басасың да жок боласың. Калайсыңбы? Баста жок бол. Ошол бойдон сени баары унутат. Сени бул дүйнөдө эстеген эч ким болбойт. Дианачы. Ал өз турмушу менен алек болот. Сени менен бирге ал тууралуу видеодагы элдин, ал тургай өзүнүн дагы эсинде калбайт. Фейк аккаунттарымчы? Алар дагы жоголот. Эгерде мен өзүмдү жоготпосомчу? Анда Диананын видеосу калк арасында катуу талкуу жаратат. Сен болсо виртуалдуу дүйнөдө түбөлүккө жашайсың. Жүзүңдү башка эч ким көрбөйт. Аккаунттарың гана. Адам көктү тиктеп көзүнө жаш алды. Анан колунда турган телефонун ачып, өз аккаунтуна киргенде аватарындагы сүрөтү көзгө илинди. Эң алгачкы чоң суммада акча алган күнү жылт этип эсине түштү. Кумарлануу, сугалактык ушул күнү башталган. Анан акыркы контент Диананын видеосу чыкты. Эл уудуу болуп жаткан экен. Жеке куржун кызыл ала билдирүү толо кат көбөйүп кеткени дароо көрүнөт. Адам Диананы эстегенде шаштысы кетти. Кош Диана, менин периштем. Аккаунтту өчүрүүнү басты. Баары жок болду. Экран караңгы болуп калды. Андан кийин боштук. Жээк да бош калды. Эртеси эртең менен виртуалдуу дүйнөдө жаңы ысым пайда болду. Лаверна. Жазуу. Мен дагы эле бул жердемин. Денесиз, үнсүз. Бирок мен сенин бир бөлүгүңмүн. Сен окуп атсаң, демек мен тирүүмүн. Дал ушул күнү журналистика факультетинин 2-курсунда окуган Адам деген жигит социалдык желеге мугалимдерине болгон нааразылыгын жазып жатты. Ага көптүн ичинен бети аппак, бакырайган кой көзү бар, кофе түстүү узун чачы өрүлгөн татынакай кыз жооп берди. Чындыкты издегениң абдан жакшы. Мен бул тууралуу сени менен сүйлөшкүм келет. Адамга бул кыз эски таанышындай туюлду. Бул татына бийкешти качандыр бир көрсөм керек. Жок, болушу мүмкүн эмес. Эгерде мен аны көргөн болсом, өмүрүмдүн акырына чейин унутпай элем.